Ааламдардын Роббисине болгон мактоолор болсун. Урматтуу менин мекендештерим, мынакей, өткөндө Ысык Көлгө Бишкек Торгарт жолу менен кетип баратып, рест поинт иштебей турат деди эле 1,5 айдан бери. Мынакей, өткөндө кайрылуу жасадык элек, рест поинт иштеп калыптыр. Урматтуу достор, муну менен эмнени айткым келет? Мына, бул жерде көрсөтсөңөр, дүкөн дейт, даараткана дейт, автозарядка дейт, кофе дейт. Урматтуу достор, муну менен мен кайрылганымдын негизги себеби бул быстрая да зарядка дейт. Достор, ар бир кыргыздын менмин деген уул кыздары Кыргызстанда 31 шаар, жети область, 456 айыл аймагы бар. Ошол жерде менмин деген кыргыз жигиттери бар. Мамлекетке көмөк кылып, Джон Кеннединин айткан сөзү бар го, «Сен мамлекет үчүн эмне кылдың?» деген суроону коюп көргүлө. Баарыңарга сунуш, урматтуу достор, бул 3000 доллардан 15 000, 20 000ге чейин бар. Ушундай ар бир айылыңарга салышканыңарга мен тилектешмин. Келечектин унаалары бул электромобилдер болот, достор. Ошон үчүн буга алдыга канчалык кадам таштасак, заманбап өнүгүүгө жетишебиз. Урматтуу достор, жалпы эле ушуну уюштуруп аткан мамлекетке мен ыраазычылык билдирем. Тукунов Акжолтой, Фейсбук, сила.